Күндөгү дүйнөдөгү болуп аткан кризис, болуп аткан инфляция, бүт баарынын себеби ушул рыба. Элдер ар кылдуу себептерди издейт, бирок шариаттын көз карашында ал негизги нерсе ал рыбанын кесепети, рыбанын жамандыгы. Ушундай чоң күнөө болгон себептүү аалымдар бүгүн эми дүйнөнү рыба каптап кетти, суткорлук каптап кетти деп, ошонун бадил, ошонун ордуна шарий жолдорун издешкен. Шарий жолдорун издеп, ошол банктарды, башкаларды шарий жол менен иштеткенге аракет кылат. Мына ошону ислам банктары деп коет. Ислам банктары эмне дегени? Ислам банктары, ислам каржылоо мекемелери, булар ушул сут менен, баягы сүткорлук менен, рыба менен иштеген тариканы, жолду халал жолго алмаштырат. Халал жол менен иштегиле дейт, себеби бул мусулманга нажайыз, харам. Ошону мусулман халал кылып иштесин деп атайын ушул маселени уламалар эмне кылган, чыгарган. Бул атайын чыгарылган маселе, атайын мусулмандарды ушул чоң харам жегенден сак болуш үчүн алып келинген нерсе. Ошон үчүн ислам банктары, ислам экономикасын колдош керек. Мусулман ислам жолу менен кылыш керек. Ошол эле банктын ислам жолу барбы, ислам жолу менен иште. Бир аз кымбат болушу мүмкүн, башка болушу мүмкүн, бирок ал халал жол менен иштеп аткан болсо, ошол банк менен иштесең, мисалы, зарылчылык да болот.